Азыркы күндө Жумга райондагы Арал айылында Кытайдын каражатына геомагниттик обсерватория курулуп жатат. Бул жай бир дагы мык, бир дагы темир колдонулбастан салынып, жердин магниттик талаасынын өзгөрүлүүсүнө байкоо жүргүзөт. Улуттук илимдер академиясынын сейсмология институту Кыргызстандагы жана ага чектеш аймактардагы жер титирөөнү жана сейсмикалык активдүүлүктү изилдейт. Институттун жер силкинүүлөрдү каттаган сейсмикалык 28 станциясы бар. Анын 12-си Россиянын илимдер академиясына тиешелүү жабдуулар. Булар сейсмикалык аймактардагы геодинамикалык активдүүлүктү көзөмөлдөп турат.